Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев бүгүн бир катар социалдык объектилердин абалы менен таанышып, буга чейин коюлган талаптардын аткарылышына көз салды. Элдин жашоо шартын жакшыртуу үчүн зарыл болгон инфраструктураны камсыз кылуу аракеттерин жеке көзөмөлүнө алганы дагы бир ирет белгиленди. Алгач Камчыбек Ташиев Жалал Абад облустук ооруканасындагы абал менен жеринен таанышты. Бул жерге отура турган, бул жака жерге коюп. Жок, сиз арча экмек азыр пландаштырбайлыбы? Айткан жак башка жакта. Мына ошол жерде муну алыш керек, анан мунуну дагы алыш керек, мунуну дагы алыш керек. Булар баары снос этиш керек да. Жалал Абад облустук ооруканасынын үч бөлүмүн куруу үчүн кийинки жылдан тартып каражат бөлүнөт. Бул тууралуу Камчыбек Ташиев облустук оорукананын абалы менен таанышып жатканда айтты. Бул жумуштук сапарда Жогорку Кеңештин депутаты Жеңишбек Токторбаев да болду. Коррупционный элементтер болуп кетпесин, айтып коеюн. Кимдир бирөө завышение кылып, анан кийин бир акчасын жей турган башка. Это чистейший, биз под контролем. Хорошо, каждый движение под контролем болот. Бул ушул мамлекеттин гана кызыкчылыгына баарыбыз аракет кылышыбыз керек да. Жалал Абад облустук ооруканасында 20дан ашык бөлүмдөр бар. Бирок алардын арасында терапия, неврология жана жасалма бөйрөк бөлүмүнүн имараттарынын эскириги жеткен. Имараттардын долбоорлору түзүлүп, ага ылайык 300 миллион сомго жакын каражат керектелери аныкталган. Негизинен курула турган ушу үч бөлүмдүн имараты ошол жерге үч кабаттуу имарат болуп курула турган болуп, эскизный планда бүгүн түзүлүп, Камчыбек Кыдыршаевич өз көзү менен көрүп, ошону 300 миллиондун тегерегинде кете турган акча боюнча маселелерди кароого тапшырма берди. Кудай буюрса, ушул здание эмки жылдан баштап курулуп бүтүп калса, оорукана үчүн аябай чоң жетишкендик болот, оорулар үчүн аябай жакшы шарттар түзүлмөк. Камчыбек Ташиев Жалал Абад областтык кургак учукка каршы күрөшүү борборунун имаратынын абалынан да кабар алды. Борбордун эмгек жааматы менен жолугуп, жумуштун жүрүшү менен таанышып, жаңы имаратты куруу пландалып жатканын айтты. 1948-жылы түптөлгөн борборго акыркы 50 жылдан бери жаңы имарат салынбаган болчу. Бул жерде оңдой турган, түзөй турган же болбосо ремонт кыла турган акыбалы жок экендигин мага айтышты. Ошон үчүн азыр мен бул эжекеге айттым, барып ар жака карап, муну оңдош керек, муну түзөш керек дегендин деле эч кандай пайдасы жок. Андан көрө биз комплекстен карап чыгайлы, макулбу? Эме, Арчадар, сизге келип, бул жерди полностью карап, кайсыл жерин өзгөртүш керек, кайсы зданиялерди сносить этишибиз керек, алардын ордуна эмнелерди салышыбыз керек. Естественно, бул жактардын ою менен булардын айткан жанагы предложениясынын негизинде биз ушул жаңадан куруп чыгайлы деген ойдобуз. Мен бул жаңы оорукананын эскизный сметный проектин түзүп алып, баардык жака кат жазып атам, 3 жылдан бери чуркап атам. Камчыбек Кыдыршаевич келип кетти, өзү келип, бизге аябай кубанычтуу кабар айтып кетти. Ушу жаңы бир заманбап үч этаж, 90 орундуу оорукана куруп бергенге жардам берем деп. Ошого биздин коллектив, биз бүгүн аябай кубанычтабыз, сүйүнүп жатабыз. Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары Камчыбек Ташиев жергиликтүү бийликтин өкүлдөрүн жана тийиштүү мамлекеттик мекемелердин жетекчилерине жеринде тапшырмаларды берип, алардын аткарылышын толук кандуу камсыз кылууну талап кылды. Медицина мекемелеринен сырткары аймактагы жол көйгөйлөрү, жаңы жолдорду куруп, эскилерин жаңылоо багытындагы маселелерди тез арада чечүү талабын койду. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, «Регион».